100 адам бир адамдан качып келе жатат имиш. Элестетип көрсөңүз, жалгыз адам 100 адамды кубалап алган. Алдынан чыккан бирөө ушунчалык таң калып сураптыр: «Э, силер көп экенсиңер, бул жалгыз экен, ушинтип качпай, топтолуп, токтоп туруп төпөштөп койбойсуңарбы?» — десе, «Кимибизди кубалап келатканын биз кайдан билебиз?» — дейт имиш. Беркилер тыргаяктап качып келе жатканчы. Кайсы элде, жамаатта, үй бүлөдө ынтымак болбосо, дал ушундай күлкүлүү да, аянычтуу да акыбал жаралат. Эгер биримдиктүү болсо, аз болуп көптү, кичик болуп чоңду сүрдөтөт, кармашса жеңет, арбашса качырат. Баарың болсоң бир ооздуу, душманың кантип былк этер? Төртөөң төп болсоң, төбөңдөгүнү аласың, алтооң ала болсоң, алдыңдагыны алдырасың деп акылман элибиз тегин жерден айтпаган. Ошондуктан күчтүү деп космосту багынткан, атом бомбасы бар, аскери кубаттуу, байлыгы мол, завод фабрикалары жайнаган эмес, элинин башы жана жүрөгү бириккен, ыркы шайкеш, ынтымагы бекем мамлекетти атоого болот. Ошон үчүн, урматтуу мекендештерим, бир туугандарым, бири бирибизге кезебейличи балтаны, салбайлычы арканы. Өзүбүзгө өзүбүздөн башка ким күйөт? Ортодогу ишенимди арталы, бири бирибизди аркадан, ийинден төмөнгө түртпөй, колдон келсе колубуздан кармап өйдө тарталы. Бизге ынтымак керек.